Кош бол, Мажейиттин жери, кош бол, балдарымдын алтын уясы, кош бол, грушалар, бак дарактар, кош болгула. Кош бол, алчаларым, жылда варенье кылып, компот кылып ичет элек. Кош бол, бак дарактарым, кош болгула, силерди көрмөк жок. Бейиштей болгон жерим тажиктерге өтүп кетип атат. Тажиктерге таштап кетип атабыз чыгып. Мынакей. КамАЗ келди. Мына көчүп атабыз, жүктөр артылып атат. Бүгүн акыркы күнүбүз, 2025-жыл 25-октябрь. Үй жайыбыз менен коштошуп, топурагы чыккан боз адырга көчүп кетип атабыз. Эй, Аллахым, мындан буякы жашообузду дагы эки дүйнөнүн бактылуу болгонун берген. Ыйлабайын десем, ыйлагым келип атат, толкундап атам. Үйүм менен коштошуп, кош бол, коргонум, бак дарактарым, кош бол. Кош бол, балдарымдын алтын уясы, кош бол. Ыйлабайын десем, ыйлагым келип, толкунданып, буулуп жатам. Ушундай бейиштей болгон суулуу жакшы жерибизди таштап, эстей берип кантип жүрөт экенбиз, я Аллахым. Бул дагы Аллахтын.